берген кандайсың? Жакшы? Жакшы, кандайсыңар? Жакшы, рахмат. Эми чыктың ошо убакта? Эми чыктым, мосумун жабып кете алсам десем болот. Силерди күтүп азыр кичине кармалып калдым. Ошо группташтарым кеткен себептен азыр эми чыктым. Негизи окуудан күндүк эле ушундай убакта чыгасыңбы? Ооба, кээде ушундай паралар болот. Бүгүн мисалы экинчи күнү 4 пара болду. Пара саат 1:20 башталат. Ошо азыр парабыз саат 7:55 өткөн өттү. Ошондон эми чыктык. Ар күнү эле ушундай болобу? Аны кетип атканда кандай проблемалар жаралбайбы? Кетип атканда проблемабыз ушу транспорт эрте бүтүп калат. Ошодон проблема болобуз кичине. Кээде ушундай учурлар болот. Менин Сумты жакка кетем. Сумтан дальше дагы кичине 1 километр, 1.5 километр жөө басам да, анан Сумта кеткен маршруткалар тез токтоп калат. 7:00 өтүп деле токтоп калат кээде. Негизи сен жакка канча маршрутка барат? 3 маршрутка барат. 3 таң эрте токтоп калабы? 3 таң эрте токтоп калат, ооба. Анан сен кантип кетесиң үйүңө? Ошо кээде эрте чыгып калсам эрте успеть эткен маршрутка чыгып калам кээде. Пандемияга байланыштуу Бакберген Таалайбек уулунун сабагы адаттагыдан кеч бүтүп жатат. Себеби санитардык талаптардан улам алардын тайпасы экиге бөлүнүп, Бакбергендин сабагы түштөн кийинки убакка жылып калган. Ошол себептүү кечкисин үйүнө жетүүдө көйгөй жаралып жатат. Мен азыр өзүмдүн аялдамамда маршруткалар токтоп калган себептен ушул жерге келдим, башка аялдамага. Азыр 13 же 127 деген автобустар менен кетем. Ошо мен азыр Запныйга чейин бир барам. Запныйга дальше жөө кетишке же такси менен попутчик таксилерге түшүшкө туура келип калат да. Мен мисалы азыр кеч чыгып калсам, чыгымым маршруткам жүрүп аткан болсо 10 сом кетет. Жөнөкөй маршрутканын акчасы. Анан эгерде жүрбөй калса андан ары 50 сом же 70 сомдон дальше көбүрөөк кетип калат да таксиге үйүмө чейин жеткени. Биз иштегенден кийин чыгым көп кетип калат, ошо ашыкча чыгым да бизгечи. Ошо будан тышкары акчага башка нерсе кыла алсак деле болот. Ошо транспорт кечке чейин көп жүргөндө жакшы болот эле. Буга чейин Ош шаарында активисттердин катышуусундагы шаар канааттуу иш чара болуп өткөн. Анда калаадагы эң көйгөйлүү маселелердин бир катары коомдук транспорттордун көрсөтүлгөн убакытка чейин иштебей эле эрте токтоп калгандыгы айтылган. Андыктан биз бүгүн коомдук транспорттордун ишмердүүлүгүнө жарандык көзөмөл жүргүзөбүз. Биз алгач эле Ош шаарындагы жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигине кайрылдык. Алардын маалыматында 500 000 калкы бар Ош шаарында жалпы 1000ге чукул кичи автобустар элди тейлейт. Ош шаардык жүргүнчүлөр ташуу агенттигинде 24 жоопкерчилиги коом бар. Ада 48 линия бар. Ал эми аларда 986 кичи автобустук маршрут бар. Пандемия шартында ар бир кичи автобустук маршрут жумушка ар бир линиясында биринчи аялдамадан экинчи аялдамага барган линия дезинфекция жүргүзүлүп атат. Хлорлоп маршруткалардын ичи сөзсүз элди маска менен чыккыла, өздөрү сөзсүз түрдө маска тагып жумушка чыгып атышат. Ош шаардык жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин маалыматына ылайык, калаадагы маршруттук каттамдар атайын жобонун негизинде иш алып барышат. Ага ылайык айдоочулар төмөндөгү талаптарды аткаруусу керек. Биринчи, алар жумушка эрте мененки саат 6:00 чыгып, кечки саат 10:00 чейин элди тейлеши керек. Экинчи, каттамдардын аралыгы 5 жана 7 мүнөттөн ашпоосу керек. Үчүнчү, айдоочулар унаанын ичин тазалыгын камсыз кылууга милдеттүү. Төртүнчү, пандемияга байланыштуу коргонуучу каражаттар менен камсыздап, унааны ар бир рейстен соңунда дезинфекциялап турушу керек. Эгерде айдоочу бул талаптарды аткарбаса, келишимдин негизинде алгач эскертүү берилип, жумуштан четтетүүгө чейин жетиши мүмкүн. Биз чындыгында эле маршруттук каттамдар жазылган жобого ылайык иш алып барып жатабы же жокпу деген суроого кызыктык. Андыктан биз таңкы саат 6:00 чыгып, шаардагы бир канча маршруттук каттамдардын акыркы аялдамасына бардык. Азыр эрте мененки таңкы саат 6:00 3 мүнөт өттү. Жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин берген маалыматы боюнча, шаардагы коомдук транспорттор маршруттук каттамдар 6:00 баштап жумушун башташы керек. Азыр биз Ак Тилек кичи районунда жайгашкан 143 маршруттук каттам анын эң акыркы токтоочу аялдамасында турабыз, бирок бир дагы маршрутка азыр жумушка чыга элек. Бул каттамдын алгачкы маршруту иш убактысынан дээрлик жарым саат кечигип келди. Азыр 6:25 өттү, 143-үчүнчү маршрутканын биринчи маршруткасы келди. Анда эмесе эмнеге иш убактысынан кечиккенин сурап көрөлү. Саламатсызбы? Негизи жумуш убактыңыздар канчада баштала турганын билесиз да, э? Келишим боюнча канчада башталыш керек? Эми адамдар чыкканына карап чыгабыз да.
Негизи сиздердин жобоңуздарга бизге ошо жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинен бизге берген маалымат боюнча 6:00-дон биринчи каттам чыгыш керек эле. Бирок азыр 6:25 өттү. Эмнеге кеч чыктыңыз? Адам жок азыр чыккан мен. Адам жок үчүн мындай күн сайын эле ушундай 6:30-7:00 жакын чыгасыздарбы? Ооба. Сиздердин санитардык абалына дагы карашыңыздар керек да, э? Ооба. Антисептигиңиздер сөзсүз түрдө болуш керек, э? Бирок мына антисептигиңиз бар экен, бирок кичине азыраак калыптыр да. Кичине ушул жерин толуктап койсоңуз жакшы болот экен. Анан мына септигиңге дагы бир аз ыңгайлуу кылып мына иштейт экен, бирок ичинде кичине азыраак экен да. Азыр сиз биринчи элесиз да, э? Биринчи эле сиз келдиңиз да. Аралыгыңыздар канча убакыттан? 3 минуттан. Маршрутканын ичиндеги тазалыгын карап көрсөк, таза экен чындыгында эле. Бардыгы жайында. Антисептик дагы бар, болгону кичине азыраак экен. Сиз азыр пандемия шартында жашап атабыз го, ошон үчүн маскаңызды дагы тагып алсаңыз жакшы болот, э? Айдоочулар жумуштун убагында башталбаганын таң эрте жүргүнчүлөрдүн аз болгону менен түшүндүрүштү. Өзүбүздө рабочий время 6:30 башталат. 6:00 келип чогулушат. Бизден мына шаар боюнча 143-чү каттам. Билем шаар боюнча башка каттамдарга караганда эң биринчи жүргөн каттам биздики. Биздин мына 143-чү каттам жүрөт. Башка каттамдар эле немеге чыга элек? Шаарга жумушка чыга элек, а бизге уже жумушка чыгып иштеп жүрүшөт. Агенттикке деле туура. Эми эртең менен бизгилер 6:00 келип жумушка чыкканда 6:00 барса бир 2-3 адам менен чыгышат. 2-3 көрсөтүлгөндө 6:00 чыгыш керек дегенчи. 6:00 чыккан менен 6:00 бизде көчөдө эч ким жок болсо деле каттаганда булар эч нерсеси же азыр солярка кымбат болуп атат. Эгер солярка жайында болгондо балдар каттап жүргөн 6:00 деле 6:00 жетпей деле каттап жүрүшкөн. Азыр баасы мурдага караганда уже 7-8 сом кошулду уже. Уже актабай деле калды да алар немелеринчи. Дагы башка маршруттук каттамдын акыркы аялдамасына барганыбызда айдоочулар чогулуп турганын көрдүк. Алар негедир иш убактысы таңкы 7:00 башталарын айтышты. Мындан улам бизде бул маршруттук каттамдын жобосу башкачабы деген суроо жаралды. Эки биринчи каттамы да, э? Биринчи каттамы. Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Жумуш убактысы канчада башталарын билесизби? Жумуш убактысы саат 7:00 башталат эртеңки. Күн сайын 7:00 башталат. Бизде жүргүнчүлөр ташуу агенттигинин берген маалымат боюнча 6:00 жылып кетишет деп маалымат берген да? Жок, мына азыр турбайбыз. Биринчи рейс пока жылы элекпиз. Сиздердин келишим боюнча 7:00 деп берилген да? Эртең мененки саат 7:00 кечки саат 8:00 чейин. 112-чи маршруттук каттамдын биринчи рейси 7:05 өткөндө жылып кетти. Бул жактагы айдоочулардын берген маалыматы боюнча, булар ар күнү 112-чи маршруттук каттамдын айдоочулары саат 7:00 жумушту башташат экен. Демек, айдоочулардын милдеттери жазылган жобо кагазда эле калып, иш жүзүндө баары башкача экен. Эл ташыган каттамдар бирдиктүү иш алып барбай, ар кайсынысы ар башка убакытта жумушка чыгарына күбө болдук. Бирок эмнегедир жүргүнчүлөрдү ташуу агенттиги бизди коомдук транспорт таңкы 6:00 жумушка чыгып, кечки 10:00 чейин эл ташыйт деп ишендирүүгө аракет кылды. Эми алардын дагы жүргүнчүлөр калбай калганда токтошот да жумуштарычы. А шаардын ичиндеги маршруткалар кечки саат 10:00 чейин иштешет. 7:00 кийин суюлат. Ал эми шаардын ичиндеги калктын тейлешине карап, калктар көп болгон, жүргүнчүлөр көп болгон жерлерде иштешет. 10:00 чейин иштешет. Иштешет. Жыл сайын элди тейлөө үчүн маршруттук каттамдарды аныктоо үчүн тендер жарыяланып, андан утуп чыккан тарап атайын келишимдин негизинде иш алып барат. Бирок ошол эле учурда мэриянын алдындагы агенттик жеке тарап болуп саналган айдоочуларды көзөмөлдөөгө толук укуктуу. Бирок бул кагаз жүзүндө, ал эми жашоодо такыр башкача. Жөнөкөй сөз менен айтканда, келишимге кол коюп, шаар тургундарына кичи автобус кызматын көрсөткөн ишкерлер берилген талаптарды аткаруу менен бирге шаар тургундарын 16 саат тейлөөгө милдеттүү. Бирок баарына эле белгилүү болгондой, кечки саат 7:00 кийин коомдук транспорттун саны дээрлик азайганы адат болуп калган.
Азыр саат кечки 8:30 бул убакта коомдук транспорттор кадимкидей интервалды сактап иштеши керек. Бирок өзүңүздөр көрүп тургандай, азыр саналуу гана коомдук транспорттор иштеп жатат, бирок аялдамаларда өзүнүн маршруткасын күткөн адамдар көп. Бул көйгөй качан чечилери али белгисиз. Себеби бул көрүнүшкө жооп бере тургандагы текшерип жыйынтык чыгарып, бул жагдайды оңдой тургандагы оштоо киши жоктой көрүнөт. Ошол эле учурда өзүнүн жеке менчик автоунаасы жок. Күнү автобус менен маршруттук каттамга калган жөнөкөй жарандар кыйналып жүрүшөт.